Өткөн суткада илдеттен дагы 4 адам каза болду. Алар Бишкек шаары жана Кочкор, Ноокат райондорунда катталды. Ушуну менен COVID-19дан каза болгондордун жалпы саны 66 кишини түздү. Бул Кыргыз-Түрк ооруканасына бир бейтап эркек киши 71 жашта. Ноокат территориялык ооруканасына бир бейтап эркек киши 70 жашта. Кочкор территориялык ооруканасынан 2 бейтап эркек адам 56 жашта, аял адам 69 жашта. Бүгүн дагы 526 адамдын коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Басымдуу бөлүгү Бишкек менен Чүйдө. Бишкек шаарында 211, Ош шаарында 19, Чүй облусунда 231, Ысык Көл облусунда 10, Ош облусунда 6, Нарын облусунда 3, Жалал Абад облусунда 27, Баткен облусунда 18, Талас облусунда 1 учур. Кыргызстанда COVID-19 вирусун жуктургандардын саны 6261ге жетти. Ал эми жалпы 2530 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Бүгүнкү күндө ооруканада 735 бейтап дарыланууда. 110 адамдын абалы оор, 24-ү реанимацияда жатат. Оорунун жеңил түрү менен жабыркаган 2930 киши үйүндө дарыланууда. Кооптуу илдет күч алып, учурда бейтаптар арасында өз өмүрүнө кол салгандар каттала баштады. Ошто коронавирус илдети жугуп, Ош шаардык ооруканасына дарыланып жаткан 34 жаштагы аял 3-чү кабаттан боюн таштап көз жумган. 2020 жылдын 1-чи июль күнү болжол менен 23:30 чамасында Ош шаардык ооруканасынын эски имаратында коронавирус илдетине кабылып дарыланып жаткан аял киши боюн таштагандыгы кабарланган. Аталган жайга ыкчам тергөө тобу чыгып кара жүргүзгөн. Ал жерде тиешелүү материалдарды чогултуп, бүгүнкү күндө Ош шаардык иштер башкармасынын кылмыштарын жана жоруктарын бириктирүү эстинене өзүнө өлтүрүү беренеси менен катталды. Окуя боюнча айта турган болсок, аял боюнча 1986 жылы Ош шаарында төрөлгөн. Акыркы 25-чи июнда төрөп, 29-чу июнда обсервацияга которулган. Ал эми бир сутка ичинде вируска кабылган мед кызматкерлердин саны 40 чукулдаса, ошол эле убакта 18 ооруканадан айыгып чыккан. Ковид жуктурган ак халатчандардын саны 921 жетти. Алардын ичинен Бишкек шаарынан 17, Чүй облусунан 21, Ош шаарынан 2, Ош облусунан 1, Баткен облусунан 1. Учурда өпкөнүн кагыны боорусу күчөп, бир суткада аталган оорудан 17 киши каза болду. Соңку суткада 206 киши ооруканага түшүп, ушул тапта 1247 бейтаптын өпкөсү сезгенип жатат. Анын ичинен 112 жандандыруу бөлүмүндө. Оор абалдагылардын саны 337 болду. Каза болгондор бүгүнкү статистика менен жалпы 97 жетти. Өпкөсү кагынып ооругандардын дээрлик көпчүлүгү Бишкек шаарында катталууда. Оорунун саны кескин өсө баштагандыгына байланыштуу дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму Кыргызстан коронавирустун туу чокусуна жетелек экендигин айтып, оорулардын саны ыкчам өсүп жаткан өлкөлөрдүн катарына кошту. Айжамал Олжобай кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.